Бизде ошол округда жолугушуу болгондо Өзгөн районунун эң алыскы Чаңгет айыл өкмөтү бар. Ошол жерде мага ошол жердин бир топ жарандары кайрылышты. Мурдагы мектептин директору Каратаев Базаралынын үстүнөн кылмыш иши козголгон да. Ошол жигитти 3000 сомду туура эмес колдонду деп кылмыш иши козголуп, өзү 13 000 сом, анын 3000 сому мунун мойнунда, ошого 6 жылга эркинен ажыратылып, 400 000 сом штраф салынган. Кандай дейсиз, бул ушул 3000 сом туура эмес колдонгондугу үчүн туурабы жаза? Эми ал чечимдерди окуп туруп бир жооп берейин сизге, Улукбек Зулпукарович. 3000би, 13 000би, мисалы үчүн, азыр биз талап коюп атабыз 100 000ге чейинки, андан ашкан зыянды ордуна койсо, кылмыш козгоонун кереги жок деп. Азыр ошо ишти окуп чыгып айтып, тактап туруп айтпасам, жаңылып калбайбыз. Мен сизге кат жүзүндө берем бүт баардыгын. Бул райондук, областтык, жогорку соттун да чечимдери бар. Эң таң калыштуусу, 3000 сом үчүн ушундай жаза берилген да. Бул мындай болбош керек өзү. Берсеңиз, мен тактап туруп, биз тактап туруп жооп берели сизгечи. Рахмат, мен официалдуу берем сизге кат жүзүндө.